берди. Ошол окуяларга чейин улап койгонубузда ушул линия менен шаардын центрине Черемушка тарапка сууну берсек болмок да. Азыр эми канча күндө күтөт улоо маселеси? Бүгүн күтөбүз, Кудай кааласа. Ушунду улаганда бул маселе чыкпайт эле да. Бул жерден башталар да. Ушунун бир нерселер калтырбайбы? Ошондо бир дубус. Жумушка берди. Olmaz ekan. Kecha ушундай суу чыгып, толтуруп жасап болгондо унчалык кыйналбай болчу. Толтуруп, аркылы улап тегип турган. Черемушка жака кетет да. Черемушкада завтра күн эли унчалык 2-3 күн кыйналбай жок дегенде 2 күн суу менен карап турат элек да. Мейли. Азыр болсо да караңыздар эми. Тилекке каршы кечеги шаарда суу өчкөн мезгилде алдын ала жумуштар жоктугунан ушул кампада суу болгон эмес. Андан сырткары теги кампадан чыккан сууну атайын насос станция курулган да. Насос станция негизги магистраль трубага да кошулган эмес. Ошого байланыштуу шаардын кээ бир райондору суу таза сууда үзгүлтүккө учурап калды да. Эгер бул суу кампаларда суу болуп насос станция магистраль трубага улашылуу болгондо жок дегенде бир 2 күнгө шаарды дагы таза суу менен кээ бир райондорду камсыз кылып берип турмакпыз. Мына бүгүн тиешелүү кызматта шаардык водоканал суу кампага сууну толтуруу жумуштарын баштады. Андан сырткары дагы бир группасы жаңы курулган насос станцияны шаарга кеткен негизги магистраль болгон 800 жана 1000 трубаларга кошуп баштады. Азыр эми ушул трубаларга кошкондон кийин бул жерде атайын винтилдер бар. Керек учурда шаардын Черемушки западный тарабына керек учурда шаардын негизги борбордук бөлүгүнө сууну мындай регулировка кылса болот да.